Cincinnati 911, what is the address for your emergency? Hello? 10 апрелде 2018-жылы 16 жашар Кайл Плаш аттуу бала автоунаасын Синсиннати шаарындагы Seven Hills мектебиндеги унаа токтотуучу жайга токтоткон. Анын унаасы алтын түстөгү 2004-жылкы Honda Odyssey үлгүсүндөгү унаа эле. Ал окуусунан чыгып, унаасы көздөй жөнөгөн. Унаанын багажнигинде теннис оюнун ойногонго буюмдары бар эле. 15:05-те көзөмөлдөө камерадан баланы көрүүгө болот. Ал унаанын арткы орундугуна отурду. Ошол бойдон тирүү чыккан жок. Кайл арткы отургучка тизелеп туруп, багажниктеги буюмдарга колун сунган. Ошол учурда унаанын отургучу чыгып бошоп кеткен дагы баланы багажниктин эшигине кысып калган. Унаанын арткы отургучу менен багажниктин эшигинин ортосунда кысылып камалып калган. Андай оңтойсуз учурда Кайл денесин кыймылдата албай калган жана отургучту дагы жылдыра албай койгон. Отургуч Кайлдын төш жагын катуу кыскан. Дем алуусу оорулошуп баштаган. Кайл 16 жашында, боюнун узундугу 157 сантиметр, салмагы 50 килограмм эле. 15:12-де эки адам Кайлдын унаасына жакын турган. Кызыл түстөгү седанга барышып 20 секунд убакыт унаасынын артында турушуп, анан унаага түшүп кетишет. Бирок ошол убакыт ичи эч кандай үндү угушкан эмес. 15:14-тө кызыл седан ал унаа токтоочу жайдан кетет. Ошол учурда Кайл дагы деле унаасында кыпчылып турган болот. Кайлдын чөнтөгүндө уюлдук телефону бар эле. Бирок оңтойсуз абалында телефонун алганга мүмкүн эмес эле. Ошол учурда ал Siri приложениясын колдонгон. Siri приложениясы жөнүндө айта кетсек, ал приложение алыс жерден жана адамдын үнүн угуу менен иштөөчү приложение. Аны активдештирүү үчүн биринчи сөз «Эй, Siri» деп айтылышы керек. Кайл Siri аркылуу куткаруучу 911 номерине чалат. Телефон Кайлдын чөнтөгүндө болгондугу үчүн диспетчердин суроолору Кайлга угулбайт жана Кайлдын сүйлөгөнү, жардам сураганы диспетчерге өтө начар акырын угулат. Ал сүйлөшүү болжол менен 3 мүнөт болгон. Эскертебиз, кийинки аудиозапис коркунучтуу болот. Cincinnati 911 is the address of the emergency. Cincinnati 911. The Seven Hills what parking lot? Where are you? Hello? Hello? Where are you? Hello? Where are you? Can you hear me? Yes. Where are you? I can't hear you. I'm in Jasper. What is the address? I'm in help. Help. I can't hear you. Where are you? Hello? I'm gonna die here. Where are you?
911 номерине биринчи чалган кезде 15-16да Кайлдын унаасынын жанынан бир адам өткөн. 15-19да унаасынын жанындагы унаа кетет. Ал айдоочу дагы эч кандай эч нерсе байкабайт. 15-21де эки адам келип Кайлдын унаасынын маңдайында турган кара түстөгү седанга отурушуп 2 мүнөттөн кийин айдап кетишет. 15-22де эки офицер Кайл айткан унаа токтоочу жайга жөнөшөт. Офицерлерге диспетчерден төмөнкү билдирүү келген. Түшүнүксүз жагдай 5471 Red Bank Road. Чалган адам аял киши. Диспетчер аял кишинин үнүн укту. Жардам бергиле мага, мен минивендемин, камалып калдым. Мен Seven Hills унаа токтотуучу жердемин. Диспетчер чалган адамды укпаганын кайталады. Абонент өчүрүп койду. Офицерлерге келген дарек Кайлдын унаасынан 12 унаа токтоочу аралыкта болгон. Полиция кызматкерлери ал жерге 15-26да келишкен. Алар камераларын активдештирип, Кайлдын унаасын издешип, мектептердин унаа токтотуучу жайларын караганча унаанын радиосунан музыка угуп, тамактанып кете беришкен. Кайлдын унаасы токтогон участокту карашкан эмес, жана камераларын өчүрүшүп издөөнү токтотушкан. Он 15:34 Кайл кайрадан Siri приложениясын колдонгон жана анын 911 номерине чалуусу дагы бир ирет ишке ашкан. Ошол учурда полиция офицерлери кетише элек болчу. Бул жолкусун 911 номеринен башка диспетчер жооп берген. So 911, what is the address for your emergency? Anyone there? I can't hear what you're saying. Just send quickly. I probably don't have much time left to tell my mom that I love her if I die. This is not a joke. This is not a joke. I'm trapped inside my gold Honda Odyssey van in the software parking lot of Seven Hills Theft. Send officers immediately. I'm almost dead. Seven Hills now. Seven Hills. Can you hear me? Hey Siri. Hey Siri. I'm in a gold. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. Hey Siri. All the blood. Hey Siri. Hey Siri.
Кийин ал диспетчер тергөөчүлөргө Кайлдын үнүн укпаганын жана ал үчүн teletype функциясын колдонгонун айткан. 3 мүнөттүк чалуудан кийин диспетчер өчүрүп кайра өзү Кайлга чалган. Голосовой почтаны уккан диспетчер чалууну токтоткон. Ошол күнү кечинде Кайлдын ата-энеси баласы мектептен кечиккенин билишип, аны издеп башташкан. Кечки саат 9га жакын Кайлдын айфону аркылуу кайсыл жерде экенин таап барышкан. Бирок анда кеч болгон. Кайл плаш унаанын арткы отургучуна кысылып, дем алуу клеткаларына күч келип тумчугуп каза болгон. Соттук иштерде диспетчерлердин жана полиция кызматкерлеринин каталары жөнүндө жазылат. Полиция кызматкерлери унаа токтотуучу жайларды жакшылап карашкан эмес, жана дагы алар GPS аркылуу Кайлдын телефонун табууга мүмкүн болчу. Ошол жерге келишкен офицерлер чалууну тамаша болсо керек деп коюшкан. Кайлдын ата-энеси сотко берип жатышат, бирок эч кимиси соттолгон жок. Кайлдын апасы баласынын жүрөктүн үшүн алган акыркы сөздөрүн уккан жок. Hello?